Мекендештер, жалпы эле мусулман калайык калк, ошол түштүк жакта, Түштүк Кореяда жүргөндөр, баарыңарга ушул өзүмдүн атыман, эки баламдын атынан, ата энемдин атынан, жолдошумдун тууган уруктарынан, бир туугандардын атынан терең ыраазычылык билдиремин. Ар дайым ушундай эми жамандык болбосун дейм го, бирок эми ушу жамандык болсо, ушинтип колдоп жүргөнүңөргө чоң ыраазымын. Баарыңарга Аллах Таалам ден соолук берсин, узун өмүр берсин. Ошол чет жакта жүргөндөрдүн баары аман эсен бир туугандардын жанына, келинчектердин жанына, балдардын жанына аман эсен келишсин. Ошол тилегеним. Баарыңарга рахмат. Эженин. Сиз сүйлөбөйсүзбү? Сүйлөп бүткөн. Сүйлөчү, эже. Жок, сүйлөйбүз. Эми сүйлөй бербейсиз. Анан сүйлөйм. Эжеке, сиз сүйлөп. Акырында сүйлөйм го, акырында сүйлөйм. Сен сүйлөйбү. Сүйлөй бербейсиз. Бул жак эженин апасы. Айланайындар, мынандай эми кырсык иш, ушинтип балдарыма үй кылам деп, жай кылам деп барып, мынтип буту менен барып, мынтип келип отурат. Күйөө балам алтындай күйөө бала эле, аты дагы алтын эле, өзү дагы алтын эле. Ошентип келип отурат, мынтип чөжөдөй балдарына. Ошол жерде жашаган, ошо Кореядагы, ошо кыргызым деп жүрөгү соккон балдарга чоң рахмат, Алла ыраазы болсун. Ошол мен ошолорго ошондон бери ыраазычылыгымды айтып атам. Ошол жерде олар үмүт максат менен барышты, үмүт максаттары ишке ашып.